Үч боштук бар. Биринчиси мээдеги акыл боштугу, экинчиси жүрөк боштугу, үчүнчүсү убакыттын боштугу. Үч нерсени бүгүн адамдар эмне менен толдурганын билбей атат да. Эгер ушул үч боштукту туура нерселер менен толдурбасаң, жаман нерселер өзү келип өзү толтуруп койгонун билбей каласың. Мени акыл илим билим менен толтур. Кандай акыл илим билим? Сөз түрдө биринчи өзүңө фык маселеси болсун, акыйда маселеси болсун, диний илимиңди ал. Себеби бардык нерсени үйрөнүшүңө себепчи болгон бул диний илим болуп эсептелет. Себеби ошол гана иманга, ошол аракетке түртөт. Акыл илими. Акылыңды бош калтырба, мээңди бош калтырба. Качан сен бош калтырат экенсиң, арам ойлор, арам бузук нерселер келгенди баштайт, ойлонгонду баштайт. Ой секунд сайын өзгөрүп кетет. Бир нерсени ойлоносуң, дароо башка бир нерсеге оюң секиришти баштайт. Мени алдаганды үйрөн, мээге алданба. Ошондуктан мээңди эч качан бош калтырба, туура нерселерди ойлон. Ал эми экинчиси жүрөк боштугу. Мекенди сүйүү, сүйүү болгон пайгамбарга болгон сүйүү, Аллахка болгон сүйүү. Урматтуу мекендештерим, сүйүүлөрдүн бардык нерсесин четке кагып кое турган сүйүү бул пайгамбарга болуш керек. Эң күчтүү пайгамбар. Мисалы үчүн биз ойлойбуз, мындай күчтүү спортсмен болсо, күчтүү барышка аракет кылабыз, ошондон согуп алганга аракет кылабыз. Күчтүү мугалимге барганга аракет кылабыз. Канча көрөрманы, угарманы, сүйөрманы көп болсо, демек аны күчтүү деп билебиз да биз. Ага барганга, андан алганга бирдекени аракет кыла беребиз. Ошол өзү өтүп кетсе дагы 2,5 миллиард күйөрманы бар бүгүн биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ал адамгерчилик, ал спорт, ал бардык нерседен бизге үлгү болгон. Аллах Таала вада берген пайгамбардын өмүрү. Сүйсөк пайгамбарды сүйөлү. Азыркы тоок сүйүүлөр, чөжө сүйүүлөр, урматтуу мекендешим, бүгүн биз сүйүүлөрдү алмаштырып койбошубуз керек. Бул жан дүйнө жүрөккө кимди? Пайгамбарды киргизишибиз керек. Акыры аягы баары түшүнүп келесиң, бардык нерсе өткүнчү экендигин, сүйүүлөр, күйүүлөр алдап койгонун түшүнөсүң, кийин күлүп эстеп да каласың, ушинтип жүргөн экенмин мен депчи. Арзууган кыздын артынан чуркап жүргөн экенмин, же ушул арзууган жигитти деп ушунча ыйлап жүргөн экенмин деп ойлоп каласың. Ошондуктан жүрөктү мекенге болгон сүйүү, пайгамбарга, ата-энеге, бир туугандарга болгон сүйүү менен толтурушуң керек. Бул жүрөк бош калбасын дегени. Ал эми үчүнчүсү убакыт. Бүгүн көп адамдар адашууда ушул маселеде. Акыл бош калды, жүрөк бош калды, эми албетте убакыт дагы бош эле өтөт. Эки нерсе толо болгондо убакыт сонун өтөт эле. Бүгүн ошондуктан да мен дуа кылат элем, Аллахым, ким арам иштин үстүндө болсо, ага эч качан убакыттын берекесин бербе деп. Убакыт берекесиз болсун, бат өтүп кетсин. Ким жаман иштин үстүндө болсо, арам иштин үстүндө болсо, күнөөнүн үстүндө болсо, арактын үстүндө болсо, жаман дасторкондун үстүндө болсо, арам пикирдин үстүндө болсо, убакыттын берекесин алып койсун. Ага эч качан убакыт берекелүү болбосун. Жумасы күндөй, күнү сааттай, сааты секундтай өтсүн. Ушундай дуа кылыш керек негизи. Ошондой болот дагы биз дуа кылбасак дагы, кылсак дагы. Бат өтүп кетет эгер арам иштин үстүндө болсоң. Убакыт, урматтуу мекендешим, бүгүн көп адам кадырын билбейт, сыйлабайт, урматтабайт, бош убакытты. Ар дайым алек бол, максат кой. Максат кой. Максатка жеткенге аракет кыл. Максаты бар адам, бош убактысы болбойт.